Ата Кебай, асыл жаным, медеримсиз, күч кубатым, асказоом, тирегимсиз. Мен үчүн кымбат баалуу белегиңиз — акыл насаат, тарбияңыз, кеңешиңиз. Опол тоодой маңдай тер мээнетиңиз, ташты дагы жарат кылган эмгегиңиз. Ар убакта акыл айтып, жол көрсөтүп, ар тараптан алга сүрөп, дем бересиз. Бизди деп нече ирет кыйналгансыз, бирде өчүп, бирде күйүп тутангансыз. Азбы, көппү биз жараткан ийгиликке күбө болуп, дайыма сиз кубангансыз. Өзүңүз бар бактылуумун азыр чексиз. Көп инсанга өрнөк болор ата сизсиз. Апам менен узак өмүр сүрүүңүздү Жараткандан дуба кылып тилейбиз биз. Мен үчүн кымбат баалуу белегиңиз — акыл насаат, тарбияңыз, кеңешиңиз.